Бүгүндөн тарта көчмө аппараттык программалык комплекстер иште баштайт. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын басмасөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, башкы максат жол кырсыктарынын алдын алуу жана ылдамдыкты ашырып айдаган айдоочулардын жоопкерчилигин күчөтүү болуп саналат. Буга чейин аппараттык программалык комплекстер турчу жолдорго атайын эскертүү белгилери орнотулуп, коомчулукка маалымат берилген деп айтылат жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы тараткан билдирүүдө.